Урматтуу кыргызстандыктар, өзүңүздөр көргөндөй, бүгүн мен COVID-19 оорусу менен ооруп жаткан оорулуулардын баарын кыдырып чыктым. Улуттук госпиталга бардым, инфекционный больницага бардым. Анан мына бүгүн Токмокто, ушу Чүй областы боюнча инфекционный больницада турабыз. Абал өтө коркунучтуу эмес, ортодон ылдый десек болот. Бирок ошентсе дагы менин айтаарым, айрыкча жанакы жандандыруу бөлүмүнө түшүп калгандардан сурап чыктым. Үйүндө жата бергендер экен көбүнчө. Анан кийин такыр болбой баратканда, анан келип ошо реанимацияга түшүп калышыптыр да көпчүлүгү. Ошондуктан сиздерге кайрылып кетеримин: жөтөлүп, ушундай бир оорунун белгилери пайда болоору менен райондук больницаларга барыңыздар, мына Бишкекте инфекционныйга барыңыздар. Жаңыдан башталганда барып кайрылсаңыздар, биздин докторлор бир күн, эң көп болсо 2-3 күндө айыктырып, кайра чыгара турган метод таап алышты негизи. Анан баягы кайдыгерлик кылып, өзүңөргө өзүңөр душмандык кылып, ден соолугуңарга жата бербестен, ушу кайрылып тургула. Анан эң негизгиси, мен сиздерден суранарым: барыңыздар, вакцина алыңыздар. Вакцина мына болгону республика боюнча бүгүнкү күнгө 4000 адамдын тегерегинде вакцина алды. Вакцина бар, ар бир райцентрга барсаңыздар болот. Мына мен ушуну айтып кетейин дедим элем. Кудай буюрса, биз карантин киргизбей абалдан чыгып кеткенге толук күчүбүздү жумшайбыз. Ошондой мүмкүнчүлүгүбүз бар деп мен толук ишенем. Кудай буюрса, баары жакшы болот деп айтып кете алсам болот.